Нургелди курулуш компаниясы Манас шаарында алгачкы Алинур 1 турак жайын 2022-жылы куруп баштаган. Аталган турак жайын өз убагында бүтүрүп, кардарларына тапшырган. Бүгүнкү күндө бул турак жайында тургундар жашап жатат. Нургелди курулуш компаниясы учурда Манас шаарында үч турак жайдын курулушун удаа жүргүзүп жаткан учуру. Алардын бири — Эверест элиталык турак жай комплекси. Бул турак жай 12 кабаттан туруп, жалпы 200 батир бар. Элиталык жашоо образын тартуулаган бул турак жай өзүнө бир канча өзгөчөлүктөрдү камтыйт. Турак жайыбыздын өзгөчөлүктөрү — бул жер астындагы бассейн жана фитнес залы, ошону менен бирге эле парковкалар бар. Жана турак жайыбыздын сырткы жагында ушул биз турган жерибиз короосу болот, жашылдандыруу жана балдар ойночу аянтчалары бар. Азыркы учурда турак жайыбыздын А блогунун темир бетон конструкциялары толугу менен аяктап, Б блогубуз сегизинчи этажга жетип калды. Ошону менен бирге эле кышкы жана вентиляция жумуштары дагы жүрүп жатат жана шыбак дагы, шыбак, электромонтаж, башка жумуштар дагы өз убагында, өз нугунда кетип жатат. Эверест турак жайына удай эле Алинур 3 турак жайынын курулушу жүрүп жатат. Турак жай престиждүү аймакта жайгашкан. Бүгүнкү күндө А блогунун монолит жумуштары толугу менен бүткөрүлүп, Б блогунда монолит жумуштары тогузунчу кабатка жетти. Мындан сырткары, А блогунун сырткы фасад жумуштары дагы башталды. А жана Б блогубуздун жертөлө иштеринде жана сегизинчи кабатта шыбак иштери жүрүп жатат, электромонтаждоо иштери 10-кабатында. А блогубуздун чатыр жабуу иштери бүттү. Б блогубузда кышкы ноо иштери үчүнчү кабатта, темир конструкция иштери төртүнчү кабатта жүрүп жатат жана бетон конструкция иштери, темир бетон конструкция иштери тогузунчу кабатка көтөрүлдү. Алинур 2 турак жайында болсо курулуш иштери дээрлик аягына чыкты. Апрель айында батирлердин ачкычтарын өз кардарларына берүүнү пландап жатышат. Төрт блоктон турган бул турак жай 2023-жылы башталган. Турак жай өзүнө 214 үй бүлөнү батир менен камсыз кылууга ылайыкташкан. Азыр Алинур 2 турак жайыбыздын курулуш иштери толук аягына чыгуу алдында турат. Фасад иштери жана брусчатка басуу иштери, жашылдандыруу, оюн зоок, балдар үчүн оюн зоок аянтчалары дагы куруу иштери жүрүп жатат. Буюрса, бир ай ичинде турак жайыбызды бүтүрүп, кардарларга ачкычтарын тапшырабыз. Нургелди курулуш компаниясы ыкчам жана сапаттуу курулуш курганы менен кардарлардын ишенимин актап, заманбап талаптарга жооп берген долбоорлорду ийгиликтүү ишке ашырып келет. Мындан улам кардарлардын суранычтарынын негизинде дагы бир ири долбоорду ишке ашыруу алдында турат. Жакында Береке турак жайынын курулушун баштап, батирлерин сатууга чыгармакчы. Бул Манас шаарындагы бешинчи турак жайыбыз, Береке турак жай комплекси сегиз блоктон турат, 440 батир бар. Мамлекеттик экспертизанын оң корутундусун алгандан жакында сатыкка чыгарабыз, буюрса. Нургелди курулуш компаниясы ар бир куруп жаткан турак жайларынын документтерин так жана мыйзамдуу болушуна өзгөчө көңүл буруп, кардарларына ишенимдүү шарттарды камсыз кылып келет. Андыктан мыйзамдуу курулуш компаниясынан батир алууну каалагандар Нургелди курулуш компаниясына кайрылыңыздар. Нургелди курулуш компаниясы — бейпил турмуш үчүн бекем турак жай. Дастан Осмонов, Шайыр Зайырбек уулу, Регион.